Эме комитет. Кыргыз эме башка ким? Полковник Хакамбаев. Укпай калдым. Эмне кылып жүрөсүң ал жакта? Мен сага ойногону келдим бул жерге. Нет, нет. Телефонуңду чукулайсың менен. Берчи телефонуңду. Бер телефонуңду. Кара, бер деп атат телефонуңду. О, телефон ойноп калды. Подрядчикти алып алып туруп, анан эртең подрядчик кылбай койду, жаман кылып койду, качып кетти, келбей койду деген уксаң, башың кетет. Муну сносить этесиңер. Дагы сносить этесиңер. Муну сносить этесиңер. Муну сносить этесиңер и муну сносить этесиңер. Хорошо? Территория канча кетти? 3,5. 3,5 гектар. Мына эки этаж калсын, мына эки этаж калсын. Так. Бул болсо эски флюорокабинет. Азыр убактысы келди экен, убактысы тарагандан кийин, болгондон кийин бияк бузулат. Роддом болуп кетти. Илгерки роддом болчу, эң биринчи роддом ушул жер болчу. Роддом каякта? Роддом азыр хирургический корпуста, аркы эки этажда. Роддом жакшы эле азыр, э? Ремонт болуп атат азыркы учурда. Ушу төрт здание айттым, э? Мынау не здание? Бул болсо биздин красный уголок, актовый залыбыз. Муну да сносить. Кереги жок мунун эмелеринчи. Башканы салабыз. Муну сносить этебиз. Төрт, беш здание болот. Беш здание сносить этесиңер. Мынау не здание? Бул инфекция. Ар жагы жарымы болсо аптека, мына флюорокабинетибиз бар. Мынау не, мынау не, мынау? Бул болсо Контейнер. А бул эме, легкий консультация, регистратура салынып атат азыр. Мынаучу? Бул лучший терапия, асты болсо семейный врачтар ГСВ, ар жагы болсо детский. Муну да жок кылыш керек экен, бул эсиз здание экен. Муну да жок кылып. Мондай зданиялар вообще калбасын территориядачы. Так, а бул? Бул хирургический корпус, жарымы реанимация, жарымы хирургия, асты роддом, бияк болсо приемный. Мынау заборлордун баарын алмаштырасың, оңдойсуң. Жаңадан кыласың. Макулбу? Полностью жаңадан кыласың. Так. Эми мындай кылабыз. Азыр мына айткан зданиялардын баардыгын сносить этесиңер. Ушулардын ордуна сонун, современный кылып туруп, эки жерге бөлүп туруп здание курасың. Төрт этаждан эки здание болсо да, төрт этаждан бир эки здание курасың. Баарына жетет. Туурабы? Төрт этаждан бир эки здание курасың. Анан кийин ошолор баардыгы кандай болуп курулат, архитектурасы кандай болот, предназначениеси кандай болот, ошонун баардыгын жайта кеңешип туруп, проект түзүп, бизге кайрат. Сиз болсо определение финансовых средств устав фонда сразу жазып. Макулбу? Ошону жасагыла. Тез аранын ичинде. Анан ал болбой атат, бул болбой атат, тигил кечигип атат деп отурбагыла. Азыр баштагыла сиздер. Мен силерге акчаны уже буквально эртең жасасаңыз эртең, бүрсүгү жасасаңыз бүрсүгү бөлдүрүп берем. Акча бар. Эме комитет. Кыргыз району эме башка ким? Районный отделди ким башчысы? Так. Полковник Хакамбаев. Мынау контроль кылат. Мен айтканымды угуп атасың сен, мени уктуң сен. Больницанын жаңы салынышы боюнча Бар. акчаны бөлүү боюнча маселени. Срок исполнения качан болду? Укпай калдым. Укпай калдым. Эмне кылып жүрөсүң ал жакта? Мен сага ойногону келдим бул жерге. Нет, нет. Телефонуңду чукулайсың менен. Берчи телефонуңду. Бер телефонуңду. Кара, бер деп атат телефонуңду. О, телефон ойноп калды. Экинчи телефон чукулабагын, мен жанында турганда. Жүрөсүң бул жерде. Я что, за вас, я, что ли, должен работать? Как нет? Акылы жок. Короче, строительство должно начаться немедленно. Есть, понял. Понял? Немедленно должно начаться. Есть, понял. Выберите нормального баягы деп коет, подрядчика. Подрядчикти алып алып туруп, анан эртең подрядчик кылбай койду, жаман кылып койду, качып кетти, келбей койду деген уксаң, башың кетет. Есть, понял. Уктуңбу? Лично уже отвечаю. Есть, понял. Бардыгын контролдо аласың. Акимдин иштегенин, райондун иштегенин баарын контролго аласың. Макулбу? Түшүндүм.